Көрөрман, урматтуу сыйлуу коноктор, караңыздарчы, «Ыр кесе» долбоору мындан 40 жыл мурун дал ушундай нота жаңырыгында ыр, күлкү шаң менен тартууланган. Жыл айланып, кайрадан сиздердин назарыңыздарга Ош облусунун таланттары өз өнөрлөрүн тартуулап жатышкан чыгар. Андыктан биздин бүгүнкү Чолпон эжекебиз ыр кесени кимге сунаар болду экен? Мага дагы кызык болуп жаткан кези. Макалдата сүйлөгөн сөздүн көркү макал дейт, эрдин көркү сакал демекчи, мен ушул ыр кесени кезегини Чоң Алай менен Кара Кулжага сунуп койсом. Баракелде, келиңиздер, макал лакап кезеги Кара Кулжа менен Чоң Алай районунун таланттарында болсун. Абийирдүү жигитке ажалдуу кийик жолугат. Абийириңди жашыңдан сакта. Абийир тапса баласы, атасына бак конот. Өнөр алды кызыл тил, кызыл тилди сүйлөй бил. Адамга чычалак жарашпайт, атка жаталак жарашпайт. Адам атасыз болбойт, көл бакасыз болбойт. Адамды адам кылган асыл эмгек. Эмгек менен эр көгөрөт, жамгыр менен жер көгөрөт. Адам ойго тойбойт, бөрү койго тойбойт. Ойлобой сүйлөсөң, онтобой өлөрсүң. Азансыз молдо болсо да, казансыз катын болбойт. Адам атасыз болбойт, көл бакасыз болбойт. Коңшу жакшы болсо, сокур кыз эр табат. Эки жакшы жайлоого чыкса, кудалашып түшөт, эки жаман жайлоого чыкса, кубалашып түшөт. Катын алсаң, отун ал, бир кучагын ашык ал. Жакшы болсо алганың, аргымак минип дууларсың, жаман болсо алганың, азабын тартып куурарсың. Каргыш албай, алкыш ал. Жакшы болсо катының, келип турат акылың, куусаң кетпейт жакының, жаман болсо катының, чакырсаң келбейт жакының. Кара кылды как жарган калыс. Карадалы эр тандабайт, өлөр адам жер тандабайт. Жакшы болсо барганың, кулпундуруп жакшы бак, жаман болсо барганың, көпкө созбой эбин тап. Жолоочу болсо атын ал, тоноочу болсо башын ал. Тиш ырыскы тил дөөлөт, тирүүлүгүң бар дөөлөт. Жигиттин өзүнө караба, сүйлөгөн сөзүнө кара. Жакшы жигит элин өргө сүйрөйт, жаман жигит элин көргө сүйрөйт. Жаман болсо алганың, ичтен жеген митедей, жакшы болсо алганың, табыла берет акылың. Эки жакшы таарынышса, жамандашпайт, эки жаман таарынышса, амандашпайт. Жалындуу жаштык кезиңде жазгы суудай ташкында. Шайыры шагылы болбой тоо болбойт, шайыры болбой эл болбойт. Душмандын биринчи кадамы жылмалап айткан саламы. Жакшылардын талашынан сыр чыгат, жамандардын талашынан чыр чыгат. Бакылдын багы көгөрбөйт, көгөрсө да көбөйбөйт. Жакшы аял байкап сүйлөйт, жаман аял өйдө ылдый чайпап сүйлөйт. Жакшы таап сүйлөйт, жаман каап сүйлөйт. Жамандын көпкөнү жаман, ай, ушул бучуктун өпкөнү жаман. Акмак өзүн эр ойлойт, аңгек өзүн жер ойлойт. Ырылдаарсың, каппассың, менден аша чаппассың. Ириген ооздон чириген сөз чыгат. Бирөөнүн ичи деңиз го, бирөөнүн ичи доңуз го. Тил жарасы бүтпөйт, кылыч жарасы бүтөт. Ташбака миңди тууса да, үнү чыкпайт, тоок бирди тууса да, үнүн баспайт. Тиш ырыскы, ай, тил жүгүрүгү башка, бут жүгүрүгү ашка. Жаман катын белгиси жапкан наны карала, беш эчкиси тууса эле, белчесинен сарала. Жакшы жигит сыртта мырза, үйдө кул, жаман жигит сыртта кул да, үйдө. Кузгунга куда болсоң, жегениң тарп болот. Алыс жерден кудалашсаң, табак табак эт келет, жакын жерден кудалашсаң, ушагайың кеп келет. Макал кайдан чыкмак ой болбосо, кийиз кайдан чыкмак кой болбосо? Макал макал, таппасаң сыйпалап кал. Жибекти тута албаган жүн кылат, катынды күтө албаган күн кылат. Кайсы элде жүдөө күтсө зайыпты, ошол элдин уулуна кой айыпты. Ынтымакты эл берет, ырыскыны жер берет. Ырыс алды ынтымак. Саргарта жортсоң, кызарта бөртөсүң. Мээнетиң катуу болсо, тапканың таттуу болор. Ажарлуу аял адамдын периштеси, акылдуу аял эркектин шериктеши. Ичи ооруган күлкү сүйбөйт, ит күлүгүн түлкү сүйбөйт. Алганың жакшы болсо, жакаңа карат, алганың жаман болсо, чачыңа карат. Аял жакшысы урмат, уул жакшысы кымбат. Шашкан кыз эрге жетпейт, эрге жетсе да, этеги жерге жетпейт. Уул үйдүн урматы, кыз бирөөнүн зыйнаты. Макал айтып мелдештик, аягында элдештик. Эки райондун таланттары тең, сөз чеберлери тура. Бул да болсо элибиздин уюткулуу көрөңгөсү. Ушул уңгуну улантып, сиздердей чечендер кыргыз элинде көп чыга берсин. Чындыгында, наркыбызда, калкыбызда сакталган бул өнөр эчен кылым карытып, эчен тилди талытып келе жатканы чындык эмеспи? Анда ыр кесени кармап туруп калды биздин таланттар. Ыр кесенин кезегин кайсыл өнөрпозго өткөрүп берет болду экен? Чогуу тыңдайлы. Ыр кесебиз улансын, кыргызым угуп кубансын. Анда эмесе кийинки ыр кесени кыргыздын көрөнгөлүү болгон мурастарынын бири, ыр кесени Айдар.